Masınar ve hurmatlı okuçular. Okul kuralları bizde alıp, depterler üstü toluqtap, bugünkü sabaqqa gönül bursanar. Biz bugün baldar, kelgile baldar, birgelikte sabaq degen sözkü altın erice tüzü alsaq. Qana, birinci, S tamğasına. Qanday ericeler tüz balsaq olup, sanitardı gigiyenalıq ericelerde saqto. Azamat sınar baldar. Birgelikte sanitardı gigiyenalıq ericelerde saqtaybız. Keyinki A tamğasına qanday söz törtü tüz balsaq olup, sabaqı aktivdi qatışabız. Azamat sınar baldar. Keyinki tamğa qanday ericeni qabıl alsaq olup, başkalardın oyun sıylaybız. Tüp duraydıñar. Keyinki A tamğasına dağı qanday ericelerde qabılasaq bolat, aralıqtı saqtaybız. Azamatsıñar baldar. Q tamğasına qanday ericelerde qabılasaq bolat, qoldorubuzdu tazı saqtaybız jana qol kötörüp süylöybüz. Tüp duraydıñar baldar. Andemese joğurudağı altın ericelerge baş iyip bugünkü sabağımızdı baştaybız. Dayarsıñar mı baldar? Azamatsıñar. Kelgile birgelikte bugünkü sabağımızdı baştap alsaq. Bugün baldar, mekenibiziñ jölegin biyiktiktergi kötörüp bilim çoğısına sayakatka çıgabız. Bilim çoğısına sayakatka çıguuda biz alğaç aşulardan aşıp ötüşüz gerek bolot. Anda men sizlerdi aşulardın atalıştarı menen tanıştırıp ketsem. Üy tapşırmasın kaytalu aşusu. Bu yerde sizler üy tapşırmasın kaytalaysınar. Berilgen sorolorgo öz aldınça cevap beresiñer baldar. Keyinki aşuda es alasıñar jana jañı temanı özdeştiresiñer. Keyinki aşu bul qaytarım baylanış aşusu. Bul aşuda siler alğan bilimderiñerdi bışıqtaysıñar. Turmuşta misaldardı keltiresiñer. Prezentatsiya jasap, makala kaptardı aytıp, kutu içindegi jaşırınğan belgisiz buyumdu tabasıñar baldar. Anda kelgile birgelikte üy tapşırmasın qaytalap alsaq. Sizlerdi alğaç bağlaunun negizgi türleri menen de tanıştırıp keteyin. Men sizlerdi bağlaudu bağlaunun negizgi türleri bolgun diagnostikalık kalıptandıruuçu jıyıntıktoochu bağlaunun negizgi türleri menen bağlap baram. Bergen jooptoruñardı iş hareketteriñerdi jetişkendikteriñerdi esepke alıp ulutuk buyumdardın jardamında silerdi bağlap baram. Kelgile baldar. Alğaç, üy tapşırmasın qaytaloodun aldın, 3 topqa bölünü alaylıq. Ekranda qaysıl zattın molekulalıq tüzülüşünü görüp turasıñar? Albette, katu zattın molekulaların tüzülüşü. Azamatsıñar, qana katu zat degender qol kötörsünçü? Demek, birinci topqa ötüp jaygaşıp alağız. Birinci top bul kaysıl top bolduñar, katuu zattar topu bolduñar. Abdan jakşı. Ekinci, sürötte kaysıl zattar molekulaların jaygaşuusun körüp turasıñar. Suyuktuktardın molekulalık jaygaşuusun körüp turabız abaldar. Azamatsıñar. Bul ekinci top suyuktuktar topu boldu. Suyuktuktar dep kol kötörgön okuuçular ekinci topko jaygaşıp algıla. Tüp tura jaygaştıñar baldar. Azamatsıñar. Üçüncü top qana ekranda qaysı zatın molekulalarını görüp turasıñar? Bul gaz zattarın molekulalarının tüzülüşü. Demek üçüncü top qaysı zat top bolduñar? Gazdar top bolduñar. Abdan jakşı. Anda emese baldar jaylarıbızga oturup, jaygaşıp, üç topqa bölünüp, biz bugün mekenibiziñ jölegin biyiktiktergi kötörüp, bilim çoğısına sayakatka çıgabız. Men sizlerge iyilikterdi kalıp, tapşırmalardı berem. Birinci tapşırma, katu zattar toğına
Бул жерде силер ой жүгүртөсүңөр, формулалар жана бирдиктер менен иштейсиңер. Анда катуу заттар тобуна төмөндөгү тапшырмаларды берем. Молекула, атом, электрон, ядро, суу. Кана бул жерде кайсы сөз ашыкча? Албетте, суу ашыкча. Калган сүйлөмдөр, сөздөр булар бөлүкчөлөр. Суу болсо зат. Туп-тура таптыңар. Экинчи суроо. Атомдордун түзүлүшү кандай? Кана жооп бергилечи? Атомдор булар оң зарядталган ядро. Борборунда айланып турат атомдун борборунда. Ал эми анын тегерегинде албетте терс зарядталган бөлүкчө электрон айланып жүрөт. Туура жооп бердиңер. Азаматсыңар. Кийинки тапшырма. Кана суроо белгисинин ордуна керектүү чоңдукту коёйлукчу. F=m көбөйтүү кайсыл чоңдукту койсок болот? A деп айтсаңар деле болот. Бул формула Ньютондун экинчи законунун формуласы болуп эсептелет. Үчүнчү формуланы толуктайбыз. Суроо белгисинин ордуна керектүү чоңдукту жазайлыкчы. P=ρ/g/h. Туура таптыңар. Албетте, g бул эркин түшүүнүн ылдамдануусу. Бул формула суюктуктун ичиндеги басымды аныктоочу формула болуп эсептелет. Кийинки тапшырма 100 килопаскаль. Канча паскальга барабар? 100 килопаскаль бул 100 000 паскальга барабар. Азаматсыңар балдар. Туура таптыңар. 100 килопаскаль бул 10'dan 5. derecesi Pascal'a beraber. Tura. Azamazlar. Bardık cevaplarına tura cevap bergeniñer üçün men silerge uluttuk buyumuz bolgon komostu belekke berem. Abdan jakşı. Katıştıñar baldar. Suyuk zattar tobuna dağı uşunday tartipte sorolordu berem. Zattın sanı, massa, ıldamdık, жылуулук, молекула саны. Бул жерде кайсы сүйлөм ашыкча? Албетте, бул жерде жылуулук ашыкча. Калган сүйлөмдөр, сөздөр бардыгы физикалык чоңдуктар, жылуулук бул кубулуш болуп эсептелет. Туура таптыңар. Кийинки сүйлөмгө көңүлүңөрдү бурам. Газдарда молекулалар кандай кыймылда болушат? Албетте, кандай кыймылда болушат? Башаламан жана тартипсиз кыймылда болушат деп жооп бердиңер. Азаматсыңар балдар. Туура таптыңар. Кийинки формуланы толуктайбыз. ρ/ суроо белгисинин ордуна кайсыл чоңдукту жазабыз? Албетте, массаны жазабыз. ρ/ m/v. Туура таптыңар. Кийинки n/ m/ кайсыл чоңдукту жазабыз? Мюну жазабыз. Бул кайсы формуланы аныктайт? Жогордагы формула бул молекулалардын санын эсептөө формуласы болуп эсептелет. Кийинки бирдикти толуктайбыз. 25 сантиметр квадрат канча метр квадратка барабар? 25 сантиметр квадрат бул 25 көбөйтүү 10 даражасында минус 4 метр квадратка барабар деп туура бирдикти көрсөттүңөр. Азаматсыңар балдар, мен силерге дагы улуттук буюмубуз болгон комусту белекке бердим. Жана силер 5 бирдикке жогорладыңар балдар. Анда ушундай тартипте газдар тобуна тапшырмаларды берем. Авогадро саны, молекула, атом, ядро, электрон. Бул жерде кайсыл сүйлөм ашыкча, сөз ашыкча? Албетте, Авогадро саны. Бул Авогадро саны турактуулук. Калган сөздөр бөлүкчөлөр, молекула, атом, ядро, электрон. Булар бөлүкчөлөр. Авогадро саны бул турактуулук болуп эсептелет. Авогадро саны канчага барабар? Авогадро саны 6.2 10 даражасында 23 моль минус 1ге барабар. Туура айттыңар. Кийинки ν/m бөлүмүндө кайсыл чоңдукту жазабыз? Силер ρ деп жазыпсыңар. Туура эмес балдар. Бул жерде ν/m бөлүмүндө μ малярдык массаны жазышыбыз керек эле, туура эмес болуп калды. Кийинки формула заттын санын эсептөөчү экинчи формулага көңүл бурабыз. ν/m бөлүмүндө Na Авогадро турактуусун туура жазгансыңар. Азаматсыңар балдар. Кийинки 5 литр канча метр куб?
5 kuvveti 10 derecesinde minus 3 metr kub. Abdan tura cevap verdiler. Sizler dağı baldar 4 birdikke joğurladılar. Men sizlerge sizlerdi uluttuk buyumuz bolğun çuku menen bağladım. Jana sizler 4 birdikke joğurladılar. Anda берилген тапшырмаларды абдан жакшы кайталап алдык. Келгиле, эс алып алайлыкчы. Кандай сонун айылдын тазабасы, суусу тунук, денеге тиет пайдасы демекчи балдар. Биз азыр бийиктикке көтөрүлүп жатып балдар. Эмнени байкадык? Абанын тазалыгын, мекенибиздин кандай кооз экендигин, абасы таза өлкө экендигин байкадык. Жүрөдү. Эмнелерди көрүп жатасыңар? Гүлдөрдүн көрүп жатабыз. Ачылган кызгалдактардын жыттарын байкап жатабыз балдар. Анда эмесе, биздин бүгүнкү сабагыбыздын темасы жыттардын таралышы менен байланышкан сабак. Сабактын темасын жазып алгыла. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы диффузия, кубулушу. Теманы жазып алдыңарбы балдар? Азаматсыңар. Сабактын максаты менен тааныштырып кетсем. Билим берүүчүлүк максаты. Окуучулар диффузия кубулушу жөнүндө түшүнүк алышат, натыйжага жете алышат. Эгер де окуучулар теманы түшүнүп, өз ойлорун айтып бере алышса. Өнүктүрүүчүлүк максаты. Окуучулар диффузия кубулушу жөнүндө ойлорун далилдүү айтып берүүгө калыптанышат. Турмушта алган билимдерин колдоно алышат. Натыйжага жете алышат, эгер окуучулар диффузия кубулушу жөнүндө мисалдарды келтирип талдай алышса. Тарбия берүүчүлүк максаты турмуштагы мисалдарды угуп жана байкоо менен ойлоо сезимдерин калыптандырышат. Таанып билүү жөндөмдөрүн жогорулатышат. Тазалыкка, тыкандыкка тарбияланышат. Натыйжага жете алат, эгер окуучулардын мисалдарды кунт коюп угуусу, ойлонуусу терең болуп, кызыгуусу артып жаңыланса. Анда балдар сабакты максаты менен таанышып алдыңар. Бүгүнкү сабагыбыздын тиби жаңы теманы түшүндүрүү сабагы, сабактын формасы аралаш, сабактын ыктымасы интерактивдүү. Биз бүгүнкү сабагыбызда компьютерден, проектордон, акылдуу доскадан, мензурка жана ар түрдүү температурадагы суюктуктардан, сүрөттөрдөн жана баалоо үчүн керектүү болгон улуттук буюмдардан пайдаланабыз. Биз бүгүнкү сабакта математика, химия, биология, география жана адабият сабактары болобуз. Анда эмесе балдар, келгиле, биргеликте антисептик каражаттары менен иштеп, колдорубузду тазалап алсак. Дегенде эмнени байкадыңар балдар? Уламанын жытын абага таркалганын байкадык. Абдан туура. Анда балдар, экранда эмнени көрүп турасыңар? Экранда бир заттын молекуласы менен экинчи заттын молекуласын аралашып кеткенин байкап турабыз. Келгиле ушул көрүп турган тажрыйбаны тажрыйба аркылуу дагы байкап көрөлүкчү. Колубуздагы сууга химия сабагынан билесиңер. Калий перманганатты кошсок эмне болуп кетти? Суунун түсү өзгөрдү. Албетте бул жерде абдан суунун кубулуш пайда болду. Ойду далилдөө максатында дагы бир дагы экранга көңүлүңөрдү бурам. Эмнени көрүп турасыңар? Албетте биз жогоруда айткан биринчи заттын молекуласы улам экинчи заттын молекуласына өтүп аралашып кетип турганын байкап турабыз. Биргеликте бүгүнкү сабагыбызга аныктаманы келтирип чыгарабыз. Чектешип же тийишип турган заттын молекулаларынын бири бири менен аралашып кетиши диффузия деп аталат. Диффузия латынчадан которгондо таралуу же жайылуу деген сөздөрдүн маанисин түшүндүрөт экен. Абдан жакшы. Айттыңар балдар, биргеликте аныктаманы келтирип чыгардык. Дептериңерге аныктаманы жазып алдыңарбы? Азам. 1827 жылы англиялык ботаник Роберт Браун тарабынан сууга өлчөмдөрү 10 даражасы -4, 10 даражасында -5
сантиметр болгон боёктун күкүмдөрү салынып, алардын кыймылдары микроскоп аркылуу байкалган экен. Микроскоп аркылуу брон бөлүкчөлөрүнүн кыймылы аныкталган. Экранда көрүп турасыңар балдар, улам молекулалардын кыймылы тартипсиз кыймылда болуп турат. Бул молекулалардын кыймылын Браун эмне аркылуу байкаган экен? Албетте, микроскоп аркылуу байкап, бул молекулалардын изин улам кагазга түшүрүп турган. Браун тажрыйбасында байкалган бөлүкчөлөрдүн кыймылы Браун кыймылы деп аталат. Ал кыймылды теориялык жактан атактуу окумушту Альберт Эйнштейн ырастаган экен. Сүрөтүн көрүп турасыңар Альберт Эйнштейндин балдар. Диффузия кубулушу заттын 3 абалында кандайча жүрүшүн көрүп чыксак. Биринчи газ заттарына көңүлүңөрдү бурам. Биз жогоруда айткандай, газдардын молекулалары тыгыз эмес, ирэси жайгашкандыгы үчүн диффузия кубулушу көргөн тажрыйбаларыбыздын негизинде дагы айтабыз балдар, диффузия кубулушу газдарда абдан тез жүрөт деген жыйынтык келип чыгат. Кийинки суюктуктарга айтайлыкчы, суюктуктарда диффузия кубулуш кандай жүрөт деп ойлосоңор. Албетте, газдарга караганда суюктуктарда диффузия кубулушу жай жүрөт. Себеби суюктуктардын молекулалары газдардын молекулаларына караганда тыгызыраак жайгашкан болот. Ага мисал келтирсек, күндөлүк турмушта чай демдегенде, тамак пишырганда биз диффузия кубулушун кездештиребиз. Ал эми катуу заттарда диффузия кубулушу балдар абдан жай жүрөт. Себеби биз жогоруда көргөндөй, катуу заттардын молекулаларынын жайгашуусу абдан тыгыз, бекем жайгашкандыгы үчүн катуу заттарда диффузия кубулушу абдан жай жүрөт экен. Мисал келтирсек, алтын фольга менен күмүштү үстүмөз коюп койсок, арадан 5 жыл өткөндөн кийин бул элементтер араң 1 мм гана биринчиси экинчисинин арасына кириши алат экен. Чындыгында диффузия кубулушу катуу заттарда абдан жай жүрөт деген жыйынтык келип чыгат экен. Келгиле, диффузия кубулушу суюктуктун температурасына кандай көз каранды болот деген суроо пайда болот. Кана айткылачы, диффузия кубулушу суюктуктун температурасына кандай көз каранды болот деп ойлойсуңар? Температура жогорулаганда диффузия кубулушу тездешет. Абдан туура айттыңар. Ага мисал келтирип, температурасы 3 түрдүү болгон экранды көрүп турасыңар. Сууга, бөлмө температурасындагы жана муздак суу, андан кийин жылуу суу, андан кийинки ысык сууга биз калий пермарганат салганыбызда, албетте температурасы жогору болгон затта диффузия кубулушу тез болуп, тез эле аралашып кетет экен. Чындыгында диффузия кубулушу заттын температурасына түстөн-түз байланышта болот. Температура канчалык жогору болсо, диффузия кубулушу деле ошончолук тез болот деген жыйынтык келип чыгат экен балдар. Биргеликте алган билимдерибизди бышыктап презентация жасасаңар. Жаңы теманы түшүнүп алдыңар балдар. Биринчи диффузия жаныбарлар жана өсүмдүктөр дүйнөсүндө деп катуу заттар кана айткылачы силер кандай роль ойнойт экен? Диффузия кубулушу жаныбарлар жана өсүмдүктөр дүйнөсүндө абдан чоң роль ойнойт. Алардын тамактанышы өсүмдүктөрдүн бизге көмүр кычкыл газын сиңирип, атмосферага кычкыл тектин бөлүп чыгарып берүүсү, булардын бардыгы диффузия кубулушунун натыйжасында жүрөт экен. Чындыгында катуу заттарда жаныбарлар дүйнөсүндө жана өсүмдүктөр дүйнөсүндө диффузия кубулушу абдан чоң роль ойнойт деген жыйынтык. Экологияда жана дем алуу органдарында кана айткылачы балдар, диффузия экологияда кандай роль ойнойт? Диффузия экологияда абдан чоң роль ойнойт. Айрыкча дем алуу органдарыбызда атмосферадагы чаңдардын таралуусу, андан сырткары бизге океандагы деңиздеги суулардын аралашуусу, булардын бардыгы диффузия экологияда жана биздин дем алуу органдарыбызга дагы сөзсүз өзүнүн таасирин тийгизет экен. Ага мисал COVID-19 таралуусу дагы бул
Kana üçüncü top aytkılaçı kanday rol oynayt? Abdan hazırkı gündö köйгөйлүү проблема болуп жаткан жер планетасындагы COVID-19'un таралуусу дагы бул абдан эң проблемалуу окуя болуп жатат. Айрыкча бул оору дагы бизге диффузиянын таралышы натыйжасында келип жугат. Малуу органдарыбызга абанын молекулалары менен аралашып биздин өпкөбүздү жабыркатат экен. Бул оорудан биз сактанышыбыз үчүн таза аба менен дем алганга үйрөнүшүбүз керек. Сөзсүз маскаларды тагышыбыз керек. Мына балдар экранда көрүп турасыңар. Бул оору биздин дем алуу органыбызга кирип алып, биздин өпкөбүздү жабыркатат экен. Биз сөзсүз колдорубузду таза сакташыбыз керек экен. Себеби таза колдор таза жашоонун булагы экендигин эч качан унутпастыгыбыз керек. Презентация жасадыңар. 3 топка тең мен силерге комузду белекке бердим. Анда 2021 жыл биздин аксы жергесинде таштандылардан арылуу жылы деп белгиленди. Бул жылдын алкагында азыркы күндө айыл аймактарыбызда өлкөбүздө жашылдандыруу иштери жүрүп жатат. Айлана чөйрө өсүмдүктөрдү биз канчалаган көп көп эксек, бул өсүмдүктөр бизге абдан таза абаны бөлүп чыгарып берет экен. Манас атабыз айткандай, табият менен таттуу мамиледе болуу ар бирибиздин атуулук милдетибиз экендигин эч качан унутпастыгыбыз керек. Келгиле балдар, анда биргеликте макал лакаптарды чечмелеп алсак. Бүгүнкү сабакка тиешелүү болгон макал лакаптарга көңүлүңөрдү бурам. Уу ичкен бир өлөт, ант ичкен миң өлөт. Абдан жакшы айттыңар. Ат адамдын канаты, аш адамдын кубаты. Бул макал дагы диффузия кубулуш менен байланышкан макал экен. Албетте туура айттыңар балдар. Тузу аз болсо туздалар, тузу көп болсо бузулар. Абдан жакшы макал. Тамакты таттуу кылган туз чындыгында диффузия кубулушу менен түздөн-түз байланышта болгон макал болуп эсептелет. Айым кеп айылды эритет. Абдан жакшы айттыңар балдар. Бир кумалак бир карын майды чиритет. Бардык макалдарды ар бир топ 2-ден макал айттыңар. Абдан жакшы айттыңар балдар. Чындыгында карагылачы, биздин ата-бабаларыбыз илгертен эле диффузия кубулушун күндөлүк турмушта жүрүшүн байкашкан экен. Жана ушундай макал лакаптарды келтирип, турмушта диффузиянын кубулушун байкашып, ушундай макал лакаптарды келтиришкен экен. Тапшырманы берүүдөн мурун мен силерди баалайм. 3 топ тең жакшылап 2-ден макал лакаптарды айтып чечмелеп бергениңер үчүн мен силерге 3 топко тең комузду белекке бердим. Жана силер балдар 5 бирдикке жогорулатыңар. Анда баарыңарды бүгүнкү сабак менен байланыштырып, куту ичиндеги жашырынган буюмду табууга чакырып кетем. Кана силерди байкап көрөйүнчү, силердин жыт билүү органыңар, сезүүлөрүңөр кандай өнүккөн экен? Биринчи кызыл кутунун ичинде эмне бар экен? Жытына карап байкап бердик. Албетте, гүлдөр бар экен. Туура таптыңар балдар. Азаматсыңар. Экинчи топ сары кутунун ичинде эмне бар экен? Лимон бар экен. Абдан жакшы таптыңар. Үчүнчү топ жашыл кутунун ичинде эмне бар экен? Арчанын жалбырактары бар экен. Силер бул буюмдарды эмне аркылуу таптыңар? Атмосферага чыгарып жаткан албетте жыттаруу аркылуу байкап таптыңар балдар. Абдан жакшы тапкыштыңар, жакшы экен. Мен 3 топко тең комузду белекке берем. Жана силер 5 бирдикке жогорулатыңар. Анда жыйынтыктайбыз. Катуу заттар тобу бардык шарттарга толук жооп бергендиги үчүн 20 упайды колго киргизди. Суюк заттар тобу 1 упайга артта калды, 19 упай. Ал эми газдар тобу дагы бардык тапшырмаларды туура айткандыгы үчүн 20 упайды колго киргизди. Жана алгачкылардан болуп катуу заттар жана газдар тобу биринчи болуп билим чокусуна жетип келди. Ал эми экинчи суюк заттар тобу экинчи орунда жетип келди. Мен силерге
Абдан разымын бүгінгі сабаққа қатыстыңар, қатысқаныңарға азаматсыңар балдар. Абдан жақсы сабаққа даярданып келіпсіңер. Тапқыштыңарды, оқу құралдарыңардан бүгінгі сабақта жақсы активті қатысқаныңар үшін мен сіздерге аяң жақсы деген бағаларды қойдым. Жаңа үйге берілген тапсырманы айтып кетсем. Үйге тапсырма бүгінгі сабақты бұшықтап, диффузия құбылышы күнделік тұрмышта деген темада реферат жазып келесіңер. Тест кітебіндегі 169-170 мәселелерді шығарасыңар. Мультсурок сайтындағы диффузия құбылышы бойынша тесттерменен іштейсіңер. Берілген тапсырмаларды күнделікке жазып алдыңар бе? Азаматсыңар балдар. Анда бүгін көңіл бұрғаныңыздар үшін чоң рахмат. Саламатта қалғыла.